Мен даярдап койгон жерге сени жолдо сактап жеткириш үчүн алдыңа периште жиберип жатам. Андан корк, анын үнүнө кулак сал, ага каршы чыкпа. Эгерде каршы чыксаңар, ал силердин күнөөңөрдү кечирбейт, анткени менин ысымым анда. Эгерде анын үнүнө кулак салып, мен айткандын баарын аткарсаң, анда сенин душмандарыңа душман, кастарыңа кас болом. Менин периштем алдыңа түшүп, сени аморлуктардын, хеттиктердин, периздиктердин, канаандыктардын, хибиликтердин жана жебустуктардын жерине алып барганда, мен аларды жок кылганда, алардын кудайларына табынба, аларга кызмат кылба, алардын иштерин туураба, тескерисинче аларды талкала, мамыларын кыйрат. Өз Кудай Теңириңе кызмат кыл, ошондо ал жеген наныңа, ичкен сууңа батасын берет. Мен сени оору сыркоодон арылтам.